Мурда 4 сааттап турган жүк ташуучу унааларды текшерүү 10 мүнөткө гана созулат. Былтыркы жылдын аягынан баштап бир гана өткөрүү пунктунда пилоттук негизде ишке кирген санарип тамга долбоору бажычылар менен ишкерлердин жумушун кыйла жеңилдетти. Эми жылдын аягына чейин бардык өткөрүү пункттарда система толук кандуу иштеп баштайт. Бажы тармагында санариптештирүү ушуну менен эле бүтүп калбайт. 2023 жылга чейин этаптарга бөлүнүп аткарыла турган бирдиктүү санариптик платформа менен иштөөгө өткөрүү үчүн смарт бажы долбоору даярдалууда. Бул система тышкы экономикалык ишмердүүлүк үчүн шарт түзүүгө мүмкүнлүк берет, ошондой эле бажыны жөнгө салуу сапатын жакшыртуу менен экономиканы жогорулатууга шарт түзөт. Задача цифровизации таможни – это создание Атамекендик экспертизаны өнүктүрүү максатында смарт бажы платформаны түзүүдө жергиликтүү IT компаниялары иштешет. Ар кандай бажы жол жоболорун өткөрүүгө убакыт негиздүү кыскартылып, өлкөнүн транспорттук жана транзиттик дараметин жогорулатат. Санарип платформаны түзүүнүн максаты тышкы экономикалык ишмердиктин субъектилери үчүн ылайыктуу шарттарды камсыздоо, ошондой эле өлкөнүн экономикасына инвестицияларды жогорулаткан бажылык жөнгө салуунун сапатын жогорулатуу. Кыргызстанга ЕЭП аймагынан алып кирилүүчү товарларды каттаган бирдиктүү пост автоматтык системасы жыл башынан тартып ишке кирген. Дал ушул бирдиктүү пост системасы дагы салык төлөмдөрүн фискалдаштыруучу смарт салык долбоорунун бир бөлүгү. Система ЕЭПке кирген мамлекеттердин товар алмашуусун тескеп, аткезчиликке жол бербөө максатында түзүлгөн. Мамлекеттик салык кызматынын маалыматына караганда, бул автоматташтырылган система интеграциялык уюм ичинде товарларды жана автоунааларды каттоо жараянын тездетет жана уюмдагы бардык мамлекеттердин маалымат алмашуусуна шарт түзөт. 2 жыл сайын дүйнөлүк бажы уюмунун методологиясы менен тариздөөгө кеткен убакытты эсептейбиз, хронометраж жүргүзөбүз. Биз буга чейин 3 жыл мурун жүргүзгөнбүз. Буюрса бул жылдын аягында күзүндө дагы ушундай хронометраж жүргүзгөнгө пландарыбыз бар. Биздин донорлордун жардамы менен. Мындан тышкары кыска мөөнөттүн ичинде бажы кызматы электрондук декларациялоону бирдиктүү терезе маалымат системасы менен интеграциялоо, накталай эмес бажы төлөмдөрүн толук кабыл алуу жана кырдаалдык борборду толук кандуу ишке киргизүү жаатында иш-чараларды ишке ашырууга максат коюуда. Мунун баарын тармактагы кызматтарды жакшыртууну камсыздоого жана жарандардын бажы кызматынын ишмердигине карата ишениминин деңгээлин жогорулатууга багытталган. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.